Kanday olat ahval degen soru tuuluşu mümkün. Başka aymaktarda dağı bugünkü dogu özgöçe kırdaaldın tertibi menen işlerdi alıp barabız. Özgöçe kırdaaldın tertibi menen işlerdi alıp barabız. Al yerlerde bugünkü günde karantindere jok, bro karantin bol bolgonu menen биздин баягы социалдык самодистанция, социалдык самоизоляция деген маселелердин бардыгы, ошондой эле санитардык нормаларды, бүгүнкү эпидемиялык нормалардын бардыгын биздин адистер, врачтар айтканда алып туруп толук сакташыбыз керек. Толук сакташыбыз керек. Ошон менен бирге биздин региондордун арасындагы катнаштар бүгүнкү күндө буга чейинкидей эле режимде болот, же болбосо аны максималдуу түрдө азайтканга иштейбиз. Атайын санитардык карантиндик посттор коюлат. Посттордон өтүү эрежелери болот. Бүгүнкү күндө азыр мына Бишкек шаар боюнча алып айта турган болсом, бир эле ушул атайын мэрияда түзүлгөн штабтын өзүнүн чечими менен бул жерде баягы сырттан келип Бишкектин тегерегиндеги жашаган Чүй областында жашаган анан бирок Бишкекте иштеген биздин жарандарыбыздын жумушка келүү маселелерин чечүү боюнча булар ошол налогуунун печатын койдуруп же болбосо кандайдыр бир тастыктоо иретинде жүргүзүп алсаңыздар, андан кийин ошол биз айткан жанагы посттордон, санитардык карантин посттордон эч кандай бир мындай тоскоолдугу жок, өтүүгө сиздерге мүмкүнчүлүктүү болот. Финансылык жана башка кызмат көрсөтүүчү чөйрөлөрү. Бул микрофинансылык уюмдар, камсыздандыруу компаниялары, ломбардтар, акча алмаштыруу пункттары, кыймылсыз мүлк боюнча агенттиктер, туристтик агенттиктер, басма сөз кызматтары, калкты тейлөө кызматтары, бул сантехникалык, электромонтаждык жана жыгач устачылык иштер. Ричилик техникаларын, машиналарды, аппараттарды жана шаймандарды оңдоо, химиялык тазалоо жана клининг, соода чөйрөсүнүн, курулуш материалдарынын дүкөндөрү жана базарлары, автотетик, велотетик, комплектөөчү тетиктер, май жана автомобиль сырларын сатуу базарлары, тигүү жана булгаар иштетүү тармактары үчүн кездемелерди сатуу, фурнитураларды жана башка буюмдарды сатуу базарлары, автосалондор, авторынктар, авторынктардан сырткары шаарда уюшулган жанагы атайын жерлердеги биздин автосалондордун иштөөсүнө уруксат берилип атат. Офистерде отурабы же болбосо кандайдыр бир ишканада иштегендердин аралыгын сактоо максатында биз сөзсүз түрдө ал жердеги биздин кызматкерлердин баягы санын азайтууга барышыбыз туура келет. Кызматкерлердин үй бүлө мүчөлөрүнүн респиратордук белгилердин болушун же жок экендигин сурамжылоо, кызматкерлерди кароо, жөтөл, жогорку температура, алсыздык, башка оорулары жокпу деген сыяктуу маселелердин бардыгы күндө жүргүзүлүп туруш керек. Андан сырткары ошол биздин кызматкерлер, ишчилер отурган жерде сөзсүз түрдө санитардык норманы сактоо боюнча, дезинфекция жүргүзүү боюнча, ошол кабинеттерди, офистерди желдетүү боюнча иштер ар дайым жүргүзүлүп туруш керек. Коомдук транспорт ошол биз айткан эң коркунучтуу жанагы оору жугуусу пайда боло турган зонага кирет. Ошондуктан биз коомдук транспортту бүгүнкү күндө калтырып, анын ордуна таксилерди иштетип атабыз. Таксиге дагы эрежесине ылайык жазылган 2ден артык киши салууга болбойт. Анан жанагы ооз ачмай, чогулмай, чайканага чогулмай деген маселелердин баары токтош керек, андай болбош керек. Мен айткандай патруль жүрөт, андай текшерет. Эгерде ошондой чайканаларга топтолуу иштер болуп турган болсо, чайкананын ээси ошону иштеткен кишилерге чоң суммадагы бул жерде штрафтар бар. Аны баарыңыздар жакшы билесиздер. Кичине пайда табам деп анан ушундай чоң суммага кайра өзүңүздөр баягы зыян тартып калбашыңыздар үчүн андай чогулдарды жасабасыңыздарды мен сиздерге эскертемин. Ооруну бирөөгө жуктуруп, ошол оорунун кесепетинен кандайдыр бир адам өлүмгө учурай турган фактылар боло турган болсо, ошондой биздин баягы эрежени сактабаган кишилерди баягы камакка алууга чейинки ушул жерде эрежелер көрсөтүлгөн, беренелерде көрсөтүлгөн.